Кыргызстанда күйүүчү майдын баасы дагы канчага кымбатташы мүмкүн экенин ал тургай муунай зат саткандар өздөрү билбей турган учур. Бензин менен соляркынын наркы күн алыс 50 тыйынга жогорулап жатат. Нефти трейдерлер ассоциациясынын өкүлдөрүнүн айтымында жакында баалардын төмөндөөсүн күтүп кереги жок. Кымбаттоону болсо муунай зат сатуучулар мурдагы эле себептери менен түшүндүрүшүүдө. Буга эң негизги себеп бул тышкы фактордун таасири. Россиялык заводдордо баалар кескин түрдө жогорулап кетти. Май бир эле май ай ичинде 10%га чейин көтөрүлдү баалар. Ошондуктан Кыргызстандагы мунай сатуучу компанияларда өздөрүнүн бааларын көтөрүүгө аргасыз болду. Уландысы болуп атат, анткени июнь айында тилекке каршы ушу GSM бааларынын өсүүсү уланууда, бирок темп өсүү темптери кичине азайды. 2-3%га май айына карата дүң баалар өскөнү байкалып атат. Күйүүчү майдын мынчалык кымбаттоосунун кесепеттери кооптуу болушу мүмкүн дешет адистер. Бензиндин баасы жогорулоосунун натыйжасында товарлар менен кызматтардын наркы дагы өсөт. Жүк ташуучулар ассоциациясынын өкүлдөрүнүн айтымында алар ансыз деле Казакстандын жүк ташуучу компаниялары менен атаандашууда туруштук бере албай жатышат. Эми болсо бул кырдаал мурдагыдан дагы начарлайт дешет транспорт бизнесинде иштегендер. Жүк ташуучулар дагы, жүктү жөнөтүүчүлөр дагы, импортер, экспортер баары тең бүт чыгымдардын баарын товардын баасына кошот. Ошондо кардарлар гана төлөп калат бул баанын көбөйүшүнө. Ошондуктан биринчи кезекте кардарлар, потребительдер бул жерден чөнтөгүнө таасир этет, тескер таасир этет. Күйүүчү майдын баасынын чексиз өсүп кетүүсүнөн кооптонгон айдоочулар интернеттеги социалдык тармактар аркылуу чакырык таштап, кээ бир ири май куюучу станцияларга бойкот жарыялап, бир нече күн бою алардан бензин сатып албоого үндөп жатышат. Мындай коомдук акциялар өнүккөн өлкөлөрдө натыйжалуу болуп, мисалы Канадада айдоочулар 2-3 күн кирбей койгон май куюучу станциялар бааларын түшүрүүгө аргасыз болушкан. Кырдаалга таасир этүүнүн мындай ыкмасын адистер дагы колдоп жатышат. Алардын айтымында муунай затын саткандар ансыз дагы эбегейсиз чоң киреше таап жатышат. Андыктан алар бааны түшүрсө анчалык деле чоң зыян тартышпайт. Мисалы бир 4-5 күн жанагы бир 2-3 эсе азайтып барбай койсо күчмөлүшмайга. Мен ойлойт элем бир 10-15% ылдыйрамак күчмөлүшмайдын баасы. Себеби алар мындай чоң мындай запас менен сатып атышат, анан кийин эми мындай айтканда рентабелдүктү бир 15%га кармаса эле абдан жакшы болмок, алар болсо 30-40%га чейин көтөрүп атат. Ошон үчүн мына мен ойлойм азыркы жанагы акциялар бул өзүнүн мындай жемишин көргөзүшү мүмкүн, анан буга коомчулукта анан керек болсо мамлекеттик тарап жактан да мындай түшүнүк менен ушуга мамиле буруп туруп, керек болсо анча мынча колдоп коюш керек да ошондойлорду. Монополияга каршы жөнгө салуу агенттиги болсо колунан келген аракеттерди көрүп жатканын айтат. Бирок бул маселеде алардын чамасы чакталуу. Болгону өкмөткө сунуш гана бере алышат. Азыр 20 ашык компания негизинен иш алып барат бул рынокто. Бул рынок баягы мамлекет тарабынан жөнгө салынбайт, атаандаштык тартибинде иштер жүрөт. Башкача айтканда ар бир компания бааны өзү суроо талапка жараша, өзүнүн ушул баа саясатына жараша коет. Бирок биз тараптан көзөмөлдөө рычагтары бар. Өзүбүз мониторинг өткөзүп турабыз. Баа канча процентке чейин жогорулады деп. Андан сырткары ошол баанын жогорулашынын негизинде тийиштүү чараларды көрүү боюнча өкмөткө сунуш берип турабыз. Өкмөт кандай чара көрөт азырынча белгисиз. Күйүүчү май рыногундагы кырдаал боюнча министрлер кабинети азырынча эч бир билдирүү жасай элек. Эгер айдоочулар бензин жана дизелдик отун саткан ири түйүндөргө чындап эле бойкот жасай алышса, муунай зат сатуучулар дагы өкмөт дагы калктын пикири менен эсептеше баштоосу мүмкүн. Миржан Балыбаев, Игорь Потанин, Бакыт Кошалиев, НТС.